киши жана орто бизнес өнүк боюнча биз кичиден ортого, ортодон чоң бизнеске өтө албайбыз. Биз кичи жана орто бизнес колдонсок, анан кийин мамлекет туруктуу болот, жумуш орундар түзүлөт, и салыктар да түшө баштайт. Мындан сыркары Россия Кыргыз фондунун каражаттарын азыр 50% ашыгын иштөө тармагына жана агроэнергия комплексине мына бериле баштады. Буну дагы азыр коюп атабыз, көбөйтөсүңөр деп. И РСК банктан мына 8 миллиард сом ашык кредит берилди. 11%га көбөйдү. Азыр 71%ын РСК банктагы аймактарга бурду азыр, аймактарга кредиттөрдү. Көбөйтөт РСК банктагы. Мына 12% менен 3 жылга 150 000 сомго чейин мына кредиттерди күрөз бере баштады. Көп түкүрсө көл болот дейт, урматтуу агайын туугандарым. Өткөндө мекендештер менен жолукканышты айтып атам мен. Ошол жерден айылды эсимден чыгып калды Ысык Көлдөн. Ошо балда 3.5 миллион сом топтоптур. Айыл өкмөт уюштуруптур, айыл башчы уюштуруптур, баарын топтоп. Мына мен Россияга бардым, Россияда жолукканда, Түркияда жолукканда, Стамбулда жолукканда биздин мекендештер баягы айтып атат, региондо өңкүлөлү деп атасыңар, жардам берели. Бирок кандай түрдө беребиз? Алар да жеп коюшат деп атат, жеп коюшпасын деп. Коркот алар да, берсе да жок болот. Бир фонд түзгүлөр, көзөмөлү болсун. Биз берели, жылда берели деп атышат. Жылда берели. Берели. 1000 сомдон, 2000 сомдон, кээ бирлер 100 000 сом берем дегендер бар, 1 000 000 берем дегендер бар. Жылда берейин дегендер бар. Мына ушуну уюштуруш керек. Каражаттар Бишкек чүй Ош шаарында калып аткан. Региондо кеткен эмес, бул көзөмөлгөн эмес. Азыр баарын тең көзөмөлдөп. Чакан жана орто бизнес кайдан чыгат? Бул чакан жана орто бизнес аймактардан чыгат. Ошолор келип иштей баштаса, эл иштей баштаса, миграция кеткен балдарыбыз келип ошону кура баштаса, каражат бере баштасак, анан кийин чакан жана орто бизнес үлүшү көбөйө баштайт. Мына быйыл 0.8%, 0.7%ге көбөйдү быйыл. А биз 40% тегеренип жүрүп атабыз. Биз 60%га чыгышыбыз керек. Ошону чыккандан кийин экономика туруктуу болот, жумуш орундар туруктуу болот, и салык туруктуу болот. И ошонун негизинде биз пенсияны дагы туруктуу, айлыктарды дагы соц кызматкерлерге туруктуу бере баштайбыз. Андан сырткары экспортту колдошунда өкмөт быйыл бюджетке депутаттар колдоп берди, 2 миллиард сом кирди азыр. Бунун баардыгы жана экспортко чыгып аткан мекемелерге узак мөөнөт менен төмөн процент менен кредиттерди берүүгө багытталат. Аймактарга кетет булардын акчалары дагы. Комбинатта илгери билесиз да, учурунда комбинатта 5000 иш оруну болсо, азыркы күндө болгону 290 адам калды. 2005 жылы комбинат казак инвесторлорунун колуна өткөн, сатылган. Ал убакта дагы билесиз, коррупциялык жолдор менен болгон 2.5 миллион долларга берилген, өзүнүн рыночтук союмус ошол убакта 40 миллион долларлык комбинат болгон. Азыркы убакта комбинат факт жүзүндө өзүнүн комбинат статусун жоготту. Себеби комбинаттын көп объектилери сатылып кетти, рудниктери затоп болду. Эгер мүмкүнчүлүгү болсо 3 000 гектар жерибиз, кайрак жерибиз бар. Муну суулу кылса болот. Бул Шахмардан дарыясынын суунан алса болот. Тоодо 2-3 км тесе суу бизге келет. Наше село расположено в 75 километрах от районного и 100 километрах от областного центра. Ближайшее село находится в 24 километрах от нашего села. Село расположено в тупиковой местности. Школа находится в аварийном состоянии. 1 гектар 5 соток жеребизде суу таңкыс болгондуктан, мына бир аксакал айтып кетти, бизде айыл өкмөттө суу жок, кыска. Сатып алабыз скважинадан. Анан атам 80'ге кирген чал эки небереси менен эптей албай 2 жыл экпей таштап койдук, тосалганыбыз жок тегерегини. Ушунан пайдаланып Орозбеков айыл өкмөтүнүн жер адистери мурдагылары үй курууга трансформация жасабай туруп сатып беришкен. Мына сиздин кылган жакшы мамилеңиз менен чет өлкөдөгү мисалы үчүн Өзбекстан менен сизден кийин мына кайрылдыга деп губернатор, акимдер ушу бир жума болду ачып берди, ачылат экен.